Нарындагы дарыкананы карактоого шектелип 19 жаштагы бишкектик тургун кармалды. Нарын шаарында дарыкананы бет капчан адам карактап кетти. Бул тууралуу аймактык кабарчыга Нарын облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынан кабарлашты. Аталган түзүмдүн маалыматына караганда кечээ 18 февралда Нарын шаардык ички иштер бөлүмүнө жергиликтүү тургундан Нарын шаарында жайгашкан дарыкананын кассасынан бет капчан белгисиз адам коркутуу жолу менен акча алып кеткендиги тууралуу билдирүү түшкөн. Окуя болгон жерге Нарын шаардык ички иштер бөлүмүнүн ыкчам тергөө тобу барып, дарыкананын ичине кароо жүргүзүлгөн. Күбөлөрдүн түшүнүк каттары алынып, келтирилген чыгымдын жалпы суммасы 5988 сомго жеткени аныкталды. Аталган дарыкананын 36 жаштагы Азы аттуу сатуучусунун айтымында 18 февраль күнү болжол менен саат 21:10 чамасында кардарга дары-дармек сатып жаткан учурда сырттан кара түстөгү бет кап кийген адам кирген. Ал колундагы таяк менен сатуучуну уруп, кассадагы акчаларды алып, андан кийин изин жашырып качып кеткен. Бул окуяга күбө болгон Нарын шаарынын 32 жаштагы ЖБ аттуу тургуну бет капчан белгисиз адам киргенде ички бөлмөгө качып кирүүгө жетишкен. Ал бул окуяны милиция кызматкерлерине телефон аркылуу билдирген. Аталган факты боюнча Нарын облустук ички иштер башкармалыгынын криминалдык милиция кызматынын уюшкан кылмыштуулукка каршы күрөшүү бөлүмүнүн ыкчам кызматкерлери тарабынан иликтөө иштери жүргүзүлүп, натыйжада кылмышка шектүү катары Бишкек шаарынын 19 жаштагы тургуну БА кармалган. Бул окуя боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 168-беренеси каракчылык менен кылмыш иши козголуп, кылмышка шектүү убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Учурда тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Булак турмуш сайты. Niye de